Саламатсыздарбы? Эфирде күн өзөк программасы. Күн өзөк программасын мен Азамат Кыязов алып барам. Менин бүгүнкү конокторум белгилүү коомдук ишмерлер Шамшыбек Медетбеков агабыз менен Бектур Асанов агаларыбыз. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы. Урматтуу агалар, баарыбызга белгилүү болгон азыркы кырдаал жөнүндө сиздер менен сүйлөшөлү деп ушул алдыдагы 30 мүнөттүк эфирибизди арнап отурабыз. Жаңы өкмөтүбүз, жаңы бийлигибиздин убактылуу өкмөтүбүздүн куралышы менен ушул укуктук талаага келүү процесси дагы деле болсо толук ишке аша элек абалда туруп атабыз. Анан мындай учурда ушул сиздердин ой пикирлериңиздерди, сунуштарыңыздарды угуу биздин коомчулук үчүн дагы маанилүү болуп тургандай. Шамшыбек ага, жаңы убактылуу өкмөтүбүздүн артыкчылыктары кайсында болду, кемчиликтери кайсы тарабында болуп атат? Сиздин коомдук ишмер катары баамыңыз? Эми бизде үчүнчү жолу бийлик алмашып атат. Эми муну революция дейбизби, төңкөрүш дейбизби, негизинен бийлик алмашты да. Эми биздин жалпы коомчулуктун, элдин тилеги эле ушу бийликтин түпкүрүн берсин деп элдин каалаганы ошол да. Себеби уламдан улам ушинтип бийлик алмашып атып, бизде салыштырмалуу экономикалык жактан, социалдык жактан ушунчалык көп проблемалар жаралып калды да. Ошонун себептеринин бири ошол биринчи, экинчи, ушул үчүнчү бийлик алмашуу болгон сайын экономикабыз дагы, социалдык жактан дагы, анан элибиздин мындай күнүмдүк турмушка же болбосо болуп аткан окуяларга кароосу дагы бөлөкчөрөк болуп калат экен да. Анан эми ушул бийликтин менин оюмча эң жакшы жактарынын бири ушул конституциялык реформага барабыз деп атканы да. Себеби мына 10-нчу жылкы конституциялык реформабыз мындай авторитеттүү кишилерден конституциялык баягы жыйын куралып, анан ар бирөөсүнүн сунушун айтып атышып, кээ бирөөлөр баягы угулду ошол сунуштар, кээ бирөөлөр конституцияга кирбей, анан шашылыш түрдө референдум өтүп, ошо элибиз дагы жакшы тааныша албай ошол конституция менен баягы ошол убакта шартка ылайык кабыл алынып калды да. Анан эми мына 10 жыл ошол конституция менен жашадык. Азыр ошол конституциянын кандай кемчиликтери бар, кандай жакшы жактары бар, ошону жакшылап бир авторитеттүү дагы кеңешпе түзүлөбү, комиссиясы түзүлөбү, же ошо белгилүү конституция мыйзамдары боюнча юристтери бар, ошолордон курамынан чыгабы, ушулардын натыйжасында бир жакшылап конституцияны бышырып эми шаша турган иштекебиз жок да. Баягы болчу иш болду, жаңы бийлик келди. Эми конституцияны дайым алмаштыра бербей, ушуну жакшылап бышырып, бул жерде бир 2-3 эң негизги маселелер бар да. Мына ошонун бири элдин арасында талаш болуп жүргөн, бул биз кандай бийликти орнотобуз? Президенттикпи, аралашпы, же парламенттик бийликти орнотобузбу деген маселени биз ушу элдин катышуусу менен керек болсо ушу теманы өзүнчө референдум кылып, өзүнчө эмеси кылып кабыл алабызбы? Себеби ушул маселеге көп маселе такалып атат да. Андан кийин экинчи маселебиз жогорку кеңеш кандай болот? Жогорку кеңештин баягы пропорционально мажоритарный облогу, партиялык список менен анан бир мандаттуу округдардан шайланабы, анан полномочиясы кандай болот? Өкмөттө премьер министр болобу, же президент, ошол президент дагы анан өкмөттүн дагы башчысы болобу деген ушундай бир абдан бир актуалдуу маселелер бар да. Ошону эң негизгиси ушуларды тактап алсак да, тактап алсак, андан бөлөк дагы коомчулук аябай көтөрүп жүргөн
курултай маселеси бар. Ошо көпчүлүгүндө, ошо жүрөгүндө ошо курултай маселеси кирсе, мүмкүн ошо Кыргызстан бир өнүккөн мамлекеттерден болобу деген элдин да чоң үмүтү бар да. Ушулардын баарын жакшылап анализдеп, калыстап, тактап, таразага салып туруп, биз жакшы бир конституцияны кабыл алып алсак, мүмкүн мындан ары мындай бийлик алмашуу баягы күтпөгөн жерден бийлик алмашуу болбойт деген менде ойлор бар да. Агалар, сиздер экөөңүздөр тең бир учурдагы ошо Жогорку Кеңештин депутаттары катары азыр ушул тикелей ушул конституциялык мыйзамдын реформага карата, анан ушул шайлоого карата санаркап турганыңыздар белгилүү болуп турат. Бектур ага, сиздин азыркы ошончо айтып аткан башкаруу бийлик формасына карата. Мен деле бул нерсени бардыгы мыйзам талаасында, мыйзамдуугунда чечиш керек да. Бүгүнкү күндө болгону бир гана ушул легитимдүү Жогорку Кеңеш дегенибиз эртең алардын дагы өз мөөнөтүп турат. Бул дагы баягы толук легитимдүүлүгүн жоготот да. Президентибиз убактылуу. Өкмөт деле эртең парламенттин кандайдыр жерде эмес азайгандан кийин мүмкүнчүлүгү, легитимдүүлүгү. Булар да милдет аткаруучу болуп калат автоматтык түрдө. Ошондуктан бизде эң биринчи кезекте биз шайлоону өткөрүшүбүз керек. Мына азыр парламент шайлоону жылдырып атышат. Жок дегенде президент шайлоону өткөрүшүбүз керек. Биз айтып аткан реформаларды башканы элден мандат алып келген бийлик чечиш керек. Легитимдүү бийлик гана чечиш керек. Эгерде мына бүгүнкү бийлик, жаңы бийлик, мындай өткөөл бийлик деп койсок болот, ушул мыйзамдын угунан чыкпаган аракет кылыш керек. Күчкө салып, парламент, легитимдүү парламент жок же легитимдүү президент жок, биз баягы реформа жасап жиберебиз, андай мындай десе, анда бизде хаос башталат. Эч ким баш бербейт. Экинчиден, шайлоо бул шайлоонун адилетсиз өткөндүгүнө каршы эбегейсиз көп эл чыкты. Эртеси күнгү бийлик талашта 1,5-2 миңге жетпеген киши болду. Муну да эс калышыбыз керек. Бир дагы бийлик бүгүнкү күндө, бүгүнкү жаңы бийлик дагы элдин басымдуу көпчүлүгүнө ээ мандат алган жок. Бул шайлоо аныктайт. Ошондуктан биз азыр шайлоого барышыбыз керек. Президент өтүп келсе, андан кийин бул легитимдүү президент уже мандат колунда мандат алган президент. Бул көп мүмкүнчүлүк болот. Менин оюмча кайра шайлоого барыш керек. Парламент шайлоого андан кийин. Себеби убакыт созбош керек. Кайра парламент киргенден кийин анан биз эмени конституциянын ойлонушубуз керек. Себеп дегенде ал конституцияда легитимдүүлүгү болуш керек да. Мисалы 10-жылдагы конституцияга эмне каршы болуп атат? Шашылыш. Парламент жок, президент жок. Кабыл алынып калган. Ошондуктан баягы легитимдүүлүгүнө шек келе берет да. Ошондуктан баягы максималдуу түрдө мыйзам талаасынан чыкпаган аракет кылыш керек. Өзгөчө бүгүнкү бийликте отургандар. Шамшеева, ушул 28-октябрь менен биздин 6-кылыштын парламенттин мөөнөтү бүтүп атпайбы? Анан ошол учурда парламенттин ошол депутаттардын арасында талаш тартыш болуп атпайбы? Биз эми кандай укук негизде дагы биз отуруп биз ушул мыйзамдарды кабыл алабыз деген. Бул жагы кандай болот? Эми жана 10-жылдагы конституциянын чалалыгы ушул да. Себеби ал жерде эки статья кирип калган. Биринчиси мөөнөтү 5 жылдан кийин бүтөт деген. Биринчиси тиги жаңы шайланган Жогорку Кеңеш мандатын алгандан тартып өткөн Жогорку Кеңештин баягы мандаты бүтөт деген статья бар. Экинчиси ошол толук 5 жыл иштегенден кийин мына 28-апрелде октябрда уже 5 жыл болот экен мандат алганына, ушу бүгүн бүтөт. Мына ошол конституция чийкилиги да. Ошон үчүн мына онуна президенттик шайлоо коюлду, онуна коюлду. Ага чейин мисалы Садыр Жапаров айтып атат, бизде даяр конституция бар деп. Андай болбош керек. Даяр конституция иштеп чыккандар 15-20 конституция бар. Өзлөрүнүн баягы сунуштун эметкен ал бирөөнүн конституцияны же өзүнүн конституцияны эч качан тааңылабаш керек да. Бул жерде авторитеттүү ошол аксакалдардан
эжелерден, юристтерден мындай сөз өткөн кишилерден, ошонун ичинде сөзсүз юристтер болуш керек. Ошолор биригип конституциянын проектин иштеп чыгыш керек да. Ошол иштеп чыккандан кийин элдик талкуудан өтүш керек сөзсүз. Биздин кыйналганыбыз ошол мына 30 жыл болуп баратат эгемендүүлүктү алганыбызга. Ошондон бери мына президенттик деп эки президент качкандан кийин биз президент деген болбойт экен деп парламенттике өттүк. Мына парламент эмнеси менен эсте калды? Мисалы парламенттик бийлик болду де юре. Де факто шайланган президенттин андай укуктары, полномочиясы жок болсо дагы бар президент башталды да, башкарды да. Мына акыркы күнгө чейин, 5'ине чейин президент башкарды. Бүт кадрдын баарын чечти, шайлоолордун баарын чечти. Ким депутат болот, кайсы партия өтөт, кайсы партия өтпөйт. Ким министр болот. Ошондон бери бир эле киши чечип келди. Ошон үчүн азыр бизде абдан чоң сынып отурат да. Ошол конституциябызды эл каалагандай, элдин баягы жүрөгүнө жаккыдай эртең эч кандай проблема болбой иштеп кетчү конституция ала турган күн келди да. Канча убакыт талап кылат деп ойлойсуз? Эми бул жарым жылга чейинки убакытты талап кылат. Кеминде. Эгерде бүт мыйзам түрүндө баягы убактыларын сактасак, ошо 6 айга барып анан кабыл алынат да. Менимче биз шашпаш керек да. Мейли ошо процедура мыйзам жолунда гана чечилиш керек да. Мыйзам жолунда азыр 6 ай эми баталь өтөт да. Биз азыр шашылыш жогорку кеңеш шайлоосун өткөрүп, анан конституция алып кайра жогорку кеңештин структурасын өзгөртсөк, мисалы адам мандатныйдан да шайланып келсе, партиялык тизмеден да шайланып келсе, анан кайра таратыш керек да. Кайра эле шайлоонун үстүнө шайлоо өтөт да. Анан кийин азыркы мисалы жогорку кеңештин шайлоосу мына 3%ге түшүрүштү, жана залогун 1,000,000 азайтышты. Бирок механизмдердин баары эле мурунку калды да. Бир эле процентин азайтып койду, акциясын азайтып койду. А ким гарантия берет ошол шайлоодон кийин дагы ушундай чыр болбосуна? Бул маселе боюнча Виктор ага сиздин оюңуз бул канчалык таасир эте алат жаңы? Эми азыр парламентке депутатты түз шайлаш керек да, шайлоочу. Бул тизмеде бир кемчилик бар. Биз муну 13-жылы Ишенбек Кадырбеков Кулов үчөөбүз сунуш киргизгенбиз. Преференциалдык добуш берүү. Партияга, партиянын ичиндеги талапкерге да добуш берүү. Бул Арменияда, Европа өлкөлөрүндө, Швеция, бир төрт өлкөлөрдө ушундай. Бул эң баягы бүгүнкү күндөгү эң бир сивилдүү шайлоо системасы деп айтылат да. Ошондой болсо эле маселе чечилет беле? Партиянын коррупция деген чечилет. Мисалы, партиянын жетекчиси список түзбөйт. Эл берген добушуна жараша баягы. Спорттой да, кимге ойго качка болсо ал алдына жылат. Ушул системаны киргизип, ушул системени киргизсек, беренени менин оюмча бүгүнкү шайлоо кодекси талап кылайык эле болот. Менин оюмча азыр президент келгенден кийин ушул дагы бир эки ушул статьяларды өзгөртүш керек дагы шайлоого бара берсе болот. Бул партиялык тизме деген мындай эле, дүйнөдө азыр эң бир көп өлкө өтө албай атат. Грузия 1.5 жыл талашып тартышып канча чыр менен почти революцияга жакында барышып ушул партиялык тизменин 70% 80% партиялык тизме. Жок, жок, 130 партиялык тизме, 20 жок 30 одна мандат, бир мандаты. 120 150 болорду. 120 партиялык тизме деп кеңешим кылды. А кийинки шайлоодо 100% партиялык тизме. Армения дагы ушул системага өттү. Демократиялык мамлекеттер ушуга өтүп атат да. Биз дагы ушуну калтырышыбыз керек дагы, муну өзгөртүшүбүз керек. Бул толук биздин баягы биздин талабыбызга жооп берет. Анан саны боюнча айтып атат. Эми санын кыскартыш үчүн мына конституцияны өзгөртүш керек. Бирок мына биз сыяктуу 3 миллиондон 6 миллионго чейинки мамлекеттерди карасак, СНГ, Батыш, Чыгыш Европа, Европа өлкөлөрүндөгү, Азия өлкөлөрүн карасак, киши башына эсептегенде эң аз депутат бизде. 132 Арменияда 2 700 000 калкы бар. Грузияда 3.5 миллион калкы бар, 150 депутат. 1 300 000 калкы бар, Эстонияда 101 депутат. Ошондуктан баягы кыскарта бергенге аракет кылбаш керек. Себеби бул канчалык элдин өкүлү көбүрөөк болсо өзү,
мамлекеттин бекемдиги ошончо бекем болот. Ошончо бая союз кезинде 350 депутат ошондой болгон да. А санын кыскартканга биз ойлонуш кылыш керек. Бая популизм 40 депутат, 20 депутат жетет. А депутаты жок деле мамлекеттер бар, бая диктатуралык мамлекеттер. Азырда бир маселе болуп атат. Келаткан шайлоого ушу өткөнкү шайлоодогу баштапкы 3 партия жанагы окуяларга себепчи болгон 3 партиянын катышуусу же катышпоосу жөнүндө сөз болуп атат. Бул боюнча пикириңиз? Benim fikrim, hem üçünün biliyorum, iki partide göründü de katı ters fikirler var. Buna keçe şaylı cariye olup sunuş vergen de, şöyle iki partide sunuş vergen yok. Hmm. Benim oyuncular özleri de liberal baytık o. Hanım başında durgan insanlar da liberal baytık. Hmm. O sonunduktan bayağı mıyızam çok agen de bunu, regülü fulganda. Bir ok, kom, o revolüsyon sözü gobinlerse entazalap koydu. Hmm. Şöyle bacana bir söz eteğin cakşı olup gülatıp kadırlık sayısat boyunca da bir göy masale varken naitip geldiniz. Orçundu. Anan şul can hükmet Sadır Japarov'un canı algaçkı urandarının biri olup, kadamlarının biri olup şul pasporttaki ulut grafasını götür gönü de oldu da. Bu şul bunu sıralatan sebebim bu masale boyunca siz göp işte de cezap kilattınız ile bu boyunca oyunuz tutsak. Bu boyunca bizde çok canlılık oldu, çok yetişkindik. Çalpı Kırgız eli bizke jalpı ile mamleketibiz üçün bu yetişkendik oldu. Sebebi buna 2016 yıldan baştap şol pasporttagı ulut grafasını alabız dep ojo hükmet dayardan kalganda prezidentibiz ошол убакта Атамбаев эле Атамбаев баш болуп ошол биз улут деген болбойт Кыргызстанда. Улут Кыргызстанда кыргыз жараны гана болот. Sen Kırgızsınбы, Özbeksınбы, Orussınбы, силер баарыңар бир кишидейсиңер жана Америка сыяктуу кылабыз дешти да. Бирок мунун артында кийин белгилүү болду, абдан көп баягы либералдык бир өзүнчө бир мыйзамдарды көп биздин саясатты либералдаштырабыз деген максаттар бар экен да. Ошого мамлекетибиз чоңда грант алган экен, абдан миллион деген доллардар. Ошонун бир эле компоненти мауреки улут графасын жоебуз деген максат экен да. Ошонун артында баягы жашырылып жаткан бир топ маселелер бар экен. Анан биз как раз 2016 жылы 2015 аягында ушул маселе башталды. Ошол улутуңду унутпа деп саясий коомдук кыймыл түзгөнбүз. Мына Бектур Мурзада башында аябай активдүү партиясы менен бүт катышып жүрүштү. Бул жерде 100'den aşık koğumduğu uyum katıştı. Andan böyle belgülü memlekettik koğumduğu işmerler, yanağı koğumduğu uyumlar, partiyalardan ile bir 50 göz yakın partiya katıştı da. Anan biz mitinge çıkarıp, olamcıyın alışları da ötkörüp, pressaga çıkıp, gitmin tövmeti attık. Ağa Bolboy 17 yılı Kırgız koyuştu da, 3. aprilde 197-190 mene. Biz anan aylağız ketip, emniyalar ağustu bilbey, anan konstitusyalık sotko kayrıldık. Azimbek Bekназаров, Жыргал Касаболотов деген журналистибиз бар. Анан мен үчөбүз кол коюп, ошол кыймылдын тапшыруусу менен үчөбүз соттошмой болуп, конституциялык сотко бердик. 17 жылы конституциялык палата бүт баары мыйзамдуу деп кабыл албай койду да биздин берген ишибизди. Анан 18 жылы баягы өзүнүн процедурасы бар экен. Убакыт өткөндөн кийин 18 жылы кайра бердик. Ошондо кабыл алышты. Анан бир жыл ошол карашты. 19 жыл болду. Анан уже чечилет деген маанай болуп калганда уже канча жыл процесс өттү, баягы аңгемелешүүлөр болду. Анан бизде 20 жылы пандемия башталып калды дагы башында бир жолу отуруп анан ошо боюнча улам-улам аткыладыбы цетип мына 14 октябрда палатада карап мауреккиндей бир чечим чыгарып беришти да ошол конституциялык палатанын чечими чыкты. Биздин биз тарапка чыгарып беришти да. Конституциялык палата мондай эме чыгарып берди. 14 октябрда бүт составы менен Бобукеева деген эже докладчы болду. Ага чейин бир топ ишти Курмантай Абдиев деген сот
аксакалыбыз бар эле, ошол киши көп жагын оңдоп кетти да. Анан ардак кыйсалыга чыгып, анан Бобук Киева деген эже карап, анан мындай чечим чыгарып беришти да. Биринчи кыргыз өкмөтүнүн 2017 жылдын 3 апрелиндеги идентификациялык карта Кыргыз Республикасынын жаранынын 2017 жылдын үлгүзүндөгү паспорту ID карта жөнүндө. Токтобу менен бекитилген идентификациялык карта Кыргыз Республикасынын жаранынын 2017 жылдын үлгүсүндөгү паспорту жөнүндө жобонун 3-чү пунктунда этностук таандыгы РСС-нин каалоосу менен деген графанын көрсөтүлбөгөндүгү Кыргыз Республикасынын конституциясынын 38-чи беренесине карама каршы келет деп таанылсын деп чечишти да. Анан бул чечим даттанууга жатпайт. 2-чи пункту, 3-чү пункту чечимди бардык мамлекеттик органдар бүт Кыргызстандын аймагында тезирээк аткарылууга тийиштүү. Ушундай чечим бар экен. Чыгарып берди. Муну менен биз Садыр Жапаровдагы биринчи эле пресс-конференциясын айтканда, себеби алар дагы аябай активдүү катышып жүргөн. Анан партиясынын дагы программасында ушул жүргөн да. Анан эми биз өкмөткө баягы укук талаасын таап бердик да. Себеби өкмөт жанагынчалык чоң гранттарды алып, азыр өзү эле отменять этип койсо, тиги эл аралык уюмдар чыкмакта. Силер токтом эме баягы келишимди аткарбадыңар депчи. Эми эч кандай отменять этип киргизе берсе болот да ошол. Бектур ага, кадр маселеси, кадр саясаты боюнча чоң окуялар болуп атат. Сиз да сырттан турап байкап тургандырсыз. Оюңуз. Кадр саясатында эми шашылышта бир топ катачылыктар кетет. Бирок орчундуу катачылыктар кетпеш керек да, ар бирчи. Мен ачык эле айтып атам. Жаштар келебиз, көбүрөөк жаш тартып келебиз деди. Жаш курагы боюнча мурунку өкмөттөн жаш эмес. Себеби мурунку өкмөт ишке киришкен учурда бүгүнкү өкмөттөн жаш курагы жашыраак экен. Азыраак болсо дагы. Экинчиден коомдо өзүн өтө терс жагынан көрсөткөн. Мурунку бийликтерге кызмат кылган, азыр люстрация мыйзамы кабылданса ошол люстрацияга түшүп калчу кишилерди эң жогорку кызматтарга коюп атат. Бул өтө чоң, мындай элди ренжитип атат да. Экинчиден баягы аз күн өттү деген менен баягы орчундуу жерлер бар. Кадрлар бар, 1-2-3 күндүн ичинде чечилчү маселе. Ошол баягы коррупциялык схемалар чечилбей жатат. Мисалы бажыда коррупцияны эме кылдык, мурунку бажынын төрөгөн орун басарын тергөө жүрүп атат, кармадык, мынча миллиард төлөй турган болду деген менен мына биз сүйлөшүп атабыз бизнесмендер менен, жүк ташыгандар менен, жүк ташыгандардын жетекчилери менен сүйлөшүп атабыз, арызданып атышат бизге, жеткизгиле ошолорго деп атат. Толугу менен схема иштеп атат. Мурунку схема толугу менен иштеп атат. Акча ошондой эле чогулуп атат. Экинчи дагы бир чоң иш, мен 1.5 жылдан бери айтып жүрөм, көрүнүктүү жерлерде Жалал областында нефт завод бар. Ошол жерде эки фирма, бул Бакиевдин учурунда, Максимдин учурунда бир схема бар. Эки гана фирма дизелди сатып алат, башка эч ким ала албайт. 27 сом болсо алат, 42 сомдон алар ушунча 15 сомго чейинки разницада дыйкандарга, башкаларга сатат. Ошол схема дагы эле иштеп атат. Бир кызык жери мына СМНин төрагасы, улуттук коопсуздук кызматынын бул маселе жөнүндө бир канча жолу телевидениеден чыгып, камчы ташып өзү айткан бул маселени. 15 күндөн бери ушул маселе козголбой жатат. Мен өзүм кайрылдым буларга. Айткыла, болбосо мен пресс аркылуу кайрылам. Анан дагы бир топ иштер, иш аракеттер бар да. Муну эл билип турат, көрүп турат. Ошондуктан баягы жаңы бийликтин баркы тездик менен кетип атат да. Баркы түшүп атат. Ошондуктан конкреттүү кадамдарды жасаш керек. Баягы мындай деп койду, тандама болбош керек. Сеники меники болбош керек. Анан баягы мисалы аэропортко барган киши, аэропортко барган киши бул коррупцияны ушунчалык гүлдөтүп өстүрүп, ошол бийликтин кулашына бирден бир себепчи кишини алып барып аэропортко алып барып койду. Эми бул деген мындай бүтүндөй эл көрүп турат да. Ошондуктан мындай катачылыктарды кетирбеш керек. Адамдардын аты жөнүн атап айта бербейм. Мисалы Бакыт Сыдыков деген. Максимдин жан досу. Нариман Төлөев Максимдин жан досу. Мен 3-4 күндөн бери 1-2 жерде конокто болдум. Бакиев келди кызматка деп атат. Бакиев толугу менен келди деп атат. Максим менен эле Курманбек Салиевич жок деп атат. Мындайча айтканда биринчи революциянын, экинчи революциянын, кечээки үчүнчү революция дейбизби, ошолордун талаптарын эске алышыбыз керекпиз. Аны элди билбейт, укпайт деп болбойт. Бүгүнкү күндө социалдык сет ушунчалык элге тез жетип атат.
Ошондуктан ушуларды эске алыш керек бийлик. Биз деле мына баарын эле тааныйбыз. Баарына биз да айтып атабыз. Ойлонуп иш жасагыла деп атабыз. Биз мына 2,5 айга жетпей президент шайлоо болот. Мен ачык эле айтам, бул шайлоодо сен утуласыңар деп барасыңар. Утуласыңар. А күчкө салып, акчанын күчү менен, бийликтин күчү менен кайра утуп алам десеңер, кайра эле 5 октябрда акыбалга туш келесиңер. Ошондуктан бир гана нерсе таза, адилет, ачык. Ачык башкаруу керек, ачык бийлик жүргүзүү керек. Шамшык ага, сизге кайсы ким келгенде сезилип атат? Люстрация маселеси, Бектур ага айтып атпайбы, Киев келгенде сезилип атат деп. Сизге кандай сезилип атат? Эми баягы бийлик алмашкандан кийин сөзсүз кадрларды алмаштырыш керек да. Бирок ошондой баягы революция жолу менен келдик деп атабыз да. Революциялык жол менен келгенден кийин революция өзгөрдү. Бул жерде бийликти ошол элдик өкмөт түшүш керек эле да. Элдик өкмөт түшүш керек болчу. Кыргызстан кичинекей эле мамлекет. Ким коррупция менен аябай малынган, ким таза иштейт, ким азыркы кризистен чыгарганга мүмкүнчүлүгү бар. Ушундай кадрларды тандап туруп алыш керек эле да. Баягы өң тааныш же партиялаш же баягы эч качан сатып кетпейт деген правительство иштебейт азыр. Азыр мына каякты караба кризис да, бир дагы Кыргызстанда мактана турган бир дагы тармак жок да азыркы күндө. Ошон үчүн кадрларды баягы алып атканда жок дегенде ошол адис көйбү, ошол тармакты көтөрүп кете алабы, ошону эметиш керек эле да. Мисалы азыркы күндө улуттук банкта да караш керек. Мына улуттук банк эң чоң экономикалык диверсия жасап аткан биздин улуттук банк да. Мына акыркы 3 айда сомдун курсу 10 сомдон ашып кетти. Муну эч ким көтөрбөйт, эмнеге көтөрбөйт? Эмне кылса дагы улуттук банк жанагы алтын валюта резервин чачабы, чачып дагы ошол курсту кармаш керек эле да. Ал Казакстанга, Россияга же тетиги Европага эч качан шылтабаш керек. Биз Европа эмеспиз. Биз мына 10 сомго көтөрүлдүбү, карапайым элдин чөнтөгү 20 сомго ылдыйлады да, тешилди. Доллар көтөргөн сайын тамак аштын баары тең көтөрүлөт. Доллар 1-2 сомго түшүп кетсе эч качан түшпөйт да эменин баасы. Улуттук банк ошону түшүнүш керек эле да. Анан мына азыркы жетекчибиз да ошону түшүнүш керек. Ошол өкмөт менен бирге улуттук банкта мына резервибиз бар, баланча 2 миллиардга жакындап калды деп төшүбүздү кагабыз да. Мына азыр ошол жакшылап чоң комиссия, мамлекеттик деңгээлде комиссия түзүп, коомчулуктан, жогорку кеңештин депутаттарынан, өкмөттөн түзүп туруп, мына азыр бүт бюджет аткарылбай атат. Мына 30 миллиардка чейин дефицит деп атат. Биз бүгүн ошол биздин алтын валюта резервибизди алып колдонгонго менимче убакыт келип жетти да. Ар ким чет мамлекеттердин көзүн карабай, биз суверендүү мамлекет, көз карандысыз мамлекет катары шайлоо өткөргөнгө бир анча мынча акча бергиле деп бүт дүйнө жүзүнөн сурап атабыз да. Ошонун өзү бул шермендечилик да. Анан эмнебиз суверендүү мамлекетпиз, анан эмнебиз менен биз мактанабыз да. Шайлоо өткөрө албай атабыз. Эң мыкты экономист деп айтып жүргөн Акылбек Жапаров мырза кеңешчи болуп барып атат. Анан сиздин айтып аткан жана санар кылып аткан улуттук банкка карата айтып аткан маселени билбейт деп ойлойсуздарбы? Эгер билсе, эң биринчи улуттук банк менен беседасы мен көрдүм. Эми азыр кардиналдуу бир чараларды эметпесе, эртең 85-90 болсо элибиз сызга туруп калат да. Ошону эмнеге түшүнүшпөйт? Мен таң калам да. Улуттук банк өзүнчө мамлекет болуп алган. Улуттук банк бөлөт мамлекеттер менен ушу доллардын курсун турукташтыруу боюнча бир кыпындай чырай эменин башын сындырып койбойт да. Мына көтөрүп бара жатсам Моссоветке акчаны алып келет, сатышат банктар аркылуу. Ылдый түшүп калса кайра сатып алышат. Ошон үчүн бул өтө опурталдуу маселе да. Экономикалык каатчылык менен бирге пандемия дагы бир жагынан эстөө даарып турат. Анан биздин азыр 28 октябрдан баштап бизде легитимдүү
парламентибиз да жок болгон турат. Деги эле кырдаалдар сиздин божомолуңузда канча убакытта жолго түшөт? Эмнелерге ыкчам басым жасашыбыз керек? Сиз жана четин чыгардыңыз коррупция боюнча. Бийлик эл ишенимдүү болуш керек. Эл ишенимдүү биринчи кадамдары баягы коррупцияга, кылмыштуулукка болгон күрөшү. Ал баягы кожо көрсүнгө болбош керек. Элди алдап коюмду өлбөш керек. Кадр маселесине көңүл буруш керек. Анан коңшу мамлекеттер менен биз менен өтө тыгыз экономикалык, саясий, маданий мамилеси бар чоң-чоң мамлекеттер, улуу державалар менен баягы зап сипсилдүү батыш өлкөлөрү менен биз тыгыз тезирээк байланышыбызды бекемдешибиз керек. Себеби ачык эле айтышыбыз керек, биздин бюджетибиздин 30%ына чейин Европа өлкөлөрү берип келет. Бүгүнкү күндө баары токтотту, орустар да токтотту. Европа мына бүгүн азыркыраат окудум мен. Евробиримдик 6 миллион евронун бир дагы бир ушул экономиканы колдоо боюнча бюджети бүгүн токтотуп коюптур. Мындай акыбалда кетсек биз кийинки айда айлыкты толук бере албай калабыз, айлык пенсияны. Ошондуктан мамилени оңош керек. Ал мамилени качан оңойбуз? Биз мыйзам талаасына киргенибизден оңойбуз. Бийлик далилдеш керек мыйзамды бузбаганын, баягы мыйзамды сыйлап урматтай турган бийлик экенин далилдесе танымак. Мисалы 10-жылды канчалык айтканыбыз менен 10-жыл убакыт өкмөт конкреттүү пландар менен келишкен. Убактылуу өкмөттү 8 апрель күнү бүт дүйнө тааныган. Бүгүнкү күндөгү легитимдүү бийлик убактылуу өкмөт деп тааныган. Бүгүнкү күндө ал эмес эң жакын биздин баягы өнөктөш союздиктерибиз тааныбай отурат. Ошондуктан бийликте ачыгын айтыш керек, жаңы бийликтин акыбалы өтө оор. Мындай учурда кантип шайлоо өткөзөт? Мындай учурда кантип өзүнүн талапкерин өткөзөт? Бир конкреттүү иш план жок. Бүгүн бир позицияны мисалы азыркы өкмөт башчысы президент милдет аткаруучу Жапаров бир позицияны бир түндүн ичинде 3 жолу өзгөрттү. Баягы шайлоо боюнча, парламент шайлоо боюнча. Анын баарын бул киши мыйзамды карап туруп, мыйзамга жараша биздин конституция талаадан чыкпагадай жооп бериш керек. Анан бул киши дагы азыр айтат, конституцияны өздөрүнүн конституцияны тамгылабаш керек. Элден сураш керек, кандай система керек. Бүтүндөй конституциялык кеңеш түзүш керек. Коомчулуктун баарынан чогулткан. Шашпаш керек. Урматтуу агалар, Шамшыбек ага, Бектур ага, студиябызга келип өзүңүздөрдүн олуттуу ой пикирлериңиздерди ортого салганыңыздарга, коомчулукка ой таштаганыңыздарга чоң рахмат айтабыз. Урматтуу көрөрмандар, сиздер менен коштошобуз. Биз менен бүгүн белгилүү коомдук ишмерлер Шамшыбек Медетбеков жана Бектур Асанов агаларыбыз болду. Саламаттагыңыздар.